Ушул күнү сулуулуктун символу Таттыбүбү Турсунбаева өмүр менен коштошкон. Кыргыз эсеринин эмгек сиңирген артисти Таттыбүбү Турсунбаева 1981 жылдын 21 декабрында 37 жашында көз жумган. Андан бери 42 жыл өттү. Легендарлуу Таттыбүбү Турсунбаеванын чыгармачылыгы айтылбаган, жазылбаган маалымат каражаты жок болсо керек. Бул ирет анын ата-энеси, бир туугандары жана артында калган балдары тууралуу маалымат топтодук. Төрт уулдун арасындагы жалгыз кыз Таттыбүбү Турсунбаева 1944 жылы 12 июлда жарык дүйнөгө келген. Эң улуу агасы Жумгалбек Турсунбаев 1935 жылы төрөлгөн. Журналист, сатирик акын, ар улуттун аспаптарында ойногон музыкант, спортчу болгон. Ал 41 жыл өмүр сүрдү. Экинчи агасы Сатсалбек Турсунбаев 1938 жылы төрөлгөн. Көп улуттун музыкалык аспабында ойногон музыкант, шахматчы болгон. 55 жашында каза тапты. Андан кийинки агасы Нуркан Турсунбаев 1940 жылы 15 июлда туулган. Кыргыз Республикасынын эл артисти, акын, обончу, актер. Ал эми иниси Иманмады Турсунбаев 1947 жылы төрөлгөн. Скульптур, монументалист, сүрөтчү болгон. Таттыбүбү Турсунбаеванын атасы Мурсалы Турсунбаев 1910 жылы Жумгал өрөөнүндө төрөлгөн. Атасы Турсунбайдын бүт өнөрүн жолдогон чоң комузчу, дастанчы, ырчы, обончу, куудул чыгармачыл адам болгон. Ал улуу ата мекендик согуштун катышуучусу, Токтогул Сатылгановтун эң кенже окуучусу. Жумгал колхоз, совхоз, Нарын музыкалык драма театрынын түзүүчүлөрүнүн бири болгон. Апасы Карач кызы Калайбүбү 1915 жылы туулган. Ал чебер, ууз, мукам үндүү, ыргашыктуу адам болгон. Калайбүбү эне кызы Таттыбүбү менен бир жылда 1981 жылдын башында каза болгон. Мы будем счастливы. Таттыбүбү Турсунбаева жолдошу Имаш Эшимбеков менен окуу жайдан таанышкан. Башкошуп Асель деген кыздуу, Канат деген уулдуу болушкан. Аселин апам 7 жашка чейин чоңойтуп берди. Ал Ленинградтагы театралдык институтту бүткөн. Үй-бүлөсүнө байланыштуу театрды да, кинону да таштады. Бирок менин эмгегим талаага кетип калды. Себеби институтка өтүүгө жардам берип, кийин 5 жыл бою материалдык колдоо көрсөтүп өзүм окуттум эле. Таттыбүбүнүн кызы деп энесинин жолун жолдосо деген тилегим бар эле. Болор иш болду. Эң башкысы балдар менен аман болсун, дейт Нуркан Турсунбаев. Уулу Канат Эшимбеков медициналык академияны аяктаган соң 5 жылга чукул тиш дарылоо кызматын көрсөткөн. Учурда ишкерлик менен алек. Анын Адил, Жалел, Камил аттуу уулдары жана Айбике аттуу кызы бар. Айбикени көргөндөр чоң энеси Таттыбүбүгө окшоштурушат.